Тифло комментарий. Же болбосо көрүүсүнөн ажыраган көзү азиз адамдар үчүн соо адамдарда эле тасманын түрүн көрүү мүмкүнчүлүгү. Маселен, бул жайыт, жайытта мал оттоп жүрөт деген эңдү видео түзүмдөрдү үн коштоп турат. Мына мындай ыкмада жасалган кинолордун фестивалы башталды бүгүн Нарын шаарында. Мен апамды да бешке киргизди айтам да, анын кийинсизе көз бешти чогуп алабыз да. Мен ысык нан жаап койдум. Жейсиңби? Ысык нан? Эне ысык нанды сындырып, адилдин астына койдум. Ал ойлоо. Нарын районунун 8-март айылынын тургуну 32 жаштагы Тилек Розобек уулу акыркы жолу кинотеатрга 9 жашында барган. Бүгүн Нарын шаарындагы Тяншан кинотеатрына атайын чакыруу менен кино көрүүгө келди. Алгачкы таасирлер жаман эмес. Кинодогу каармандын тагдырына бир кубанып, ал ыйласа ыйлап дагы турду. Болду, мен мындай күткөн эмесмин. Кино тифло комментарий менен жакшы берилиптир. Бай ыйлаткан жерлери, күлдүргөн жерлери бир аз бар экен, күлдүргөн жер. Но ыйлаткан жерлери көбүрөөк экен. Баа көзгө жаш агызчу жерлери. Кино вполне жакшы тасылыптыр. Тасмалар Чексиз кино деп аталган фестивалдын алкагында көрсөтүлүүдө. Алгач Ош Бишкекте жашаган азиздерге тартууланып, эми кезек Нарын шаарында. Рахмат айланай. Абдан ыраазы болуп, тем более биринчи жолу болуп атат бул. Мен ойлойм, жеке эле Кыргызстанда эмес, эме СНГ да биринчи жолу ушу бизде болуп атат да ушул. Тифло комментарий деп ушул көз азиздерге жеткиликтүү кылып, ошону баягы которуп берди да ушу абдан жакшы. А буга чейин бул кишилерге жеткиликсиз болчу да. Кинодон көрчү эмес мындайларды. 4 кино жаралды. Муну жаратуу туда биздин эле коомдун мүчөсү, ал дагы биринчи топтогу көрүүсү боюнча Майып Султанали Искендер Мусулим иштеп ошонун эмгеги зор. Ал 8 ай бою ушул кинонун артында иш алып барды. Майып адамдардын коомго аралашуусуна тоскоолдуктар санай берсе арбын. Аларда 4 дубалда камалып отурбай чыгып, соо адамдарда эле жашагысы, иштегиси келишет. Ал эми бүгүнкүдөй окуялар алар үчүн чоң кубаныч гана тартуулайт. Ушу жүрүүдө көп тоскоолдуктар болот да, ушу жүрүүдө. Анан дагы боорки транспортто жүрүүдө дагы автоостановкага келебиз. Же маршрутка келип токтоп аткан, же автобус келип токтоп аткан же немелерди биле албай калабыз да, эгерде ошол кыйынчылыктар болот. Анан түшкөн убактарда дагы ар бир остановканы ушу айтып турса, ушу жогорку Бишкек шаарында болсо мурун мен барып жүргөндө ушул ар бир остановканы айтып турат, кайсы остановкага келген сайын. А бизде андай шарттар болбой атат. Чексиз кино фестивалы Нарын шаары жана Нарын районундагылар үчүн 2 күнгө созулат. Азиздерге арналып иштелип чыккан Бейишененин таманында Курманжан датка, Салам Нью-Йорк, Мегатой кинолору көрсөтүлүүдө. Чексиз кино фестивалы өлкөнүн маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин каржылык колдоосунда Феномен коомдук бирикмеси тарабынан уюштурулууда. Лариса Калдыбаева, Нурсултан Болотбеков, Нарын. Адилдик ойлотулда. Менин балам өзгөчө.